Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Бар KG каналы. Биздер бул мушчаны көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул жерде эки баш соо кой сатылып жатат. Төрт тиштен алты тишке өтөт экен. Экинчи козулары ургачы, жашаа жакшы, биринчи бап сол койлор. Бир аз шартка байланыштуу сатып жатабыз дейт. Өзү энчиге жакшы короолордон козу маалында алган экен тандап. Козулар дагы ургачы жакшы, козулар данек, мына жакшы сол койлор. Өзүңүздөр дагы келип жеринен көрөсүздөр. Козулары дагы жакшы кочкорлордон токтогон экен, жүндөрү жылтырак. Мына караңыздар, козулар данек, туугандар. Лайкты басабыз, достор менен энчи кой издегендерге бөлүшөбүз. Эке, туугандар, козулар дагы өтө жакшы, данек десек дагы болот. Караңыздар, жүндөрү таза, койлор дагы бийик бийик койлор. Бир аз арыгыраак экен, камалып эле турган экен. Ошол козулар соруп коюптур. Келип өзүңүздөр дагы көрөсүздөр жеринен. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Баасын канчадан койдук? Базар баасында эле, 37 миң. Базар баасында 37 миңден, а? Жаш койлор, а? Ооба. Жакшы кочкорлордон токтогон, а? Ооба. Жакшы кочкорлордон токтогон экен, туугандар. Өзү энчиге алган козулардан. Козулардын атасын сүрөтүн жөнөтүп коем. Козулардын атасынын сүрөтүн жөнөтүп коесуң, а? Ооба. Машалла, караңыздар, туугандар, сөөктүү кой экен бул дагы, калышпайт бири биринен. Туугандар, дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Бөкөй айылында турат. Энчи бап сол кой издегендер ушул койлорду көрсөңүздөр болот. Эки баш, Кыргызстандын любой жагына доставка уюштуруп беребиз дейт. Эке, туугандар, козуну караңыздар. Энди салып койсун, а? Кулагына бирканы кадап, энди салып коюптур. Мына экинчиси. Козулар ургачы, жакшы данек козулар. Лайкты басып, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз.